Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, мусулман бир туугандар, биздин кайрымдуу демөөрчү ага эжелер. Буюрса, мына кыштан алдында биздин Апизе эжекебиз арыз менен кайрылган, үйүнүн ремонту жана эшиктерине суу киргендиги боюнча. Бирок ушул эжекебиздин кайрылуусун четке какпаган биздин кайрымдуу демөөрчүлөрүбүз, мээримдүү ыктыярчыларыбыз менен эжекебиздин кайрылган жооптору ишке ашты. Буюрса, эжекебиз өзү сүйлөсүн. Ошо эшиктерди, идиш аяктарды, ошо путечилерди баардыгын ошо алып берген ушу ыктыярчы, демөөрчү, ыктыярчы балдарга рахмат. Ушулардын ден соолуктары чың болсун, ыраазычылык билдирем. Бир аз болсо дагы ушул эжекебиздин жүрөгүнө, жүзүнө ушундай жылмаюу, жакшы сезим тартуулаган жомарт, берешен ага эжелер, сиздерден Алла ыраазы болсун. Өзгөчө ыктыярчы байке эжелер, сиздердин дагы бул жерде эмгегиңиздер, кызматыңыздар абдан зор. Сиздердин дагы окууңуздарга биз ийгилик каалайбыз.